Америка Кошмо Штаттарынан жаңыдан түзүлгөн тынчтык корпусунун волонтёрлору Кыргызстанга келип өз милдеттерин аткарууга даяр. Алар 2 жыл бою Баткенден башка баардык аймактардын мектептеринде англис тилинен сабак беришет. Бул жергиликтүү англис мугалимдери менен биргеликте жүргүзүлөт. Болгон мүмкүнчүлүгүбүздү колдонобуз деген ниетте турабыз. Тренинг учурунда биз волонтёрубуз менен тил табышып, кичине пландарыбызды да коюп жетише алдык. Буюрса койгон пландарыбызга иш-аракет жасайбыз. Бир гана тилди жакшыртпастан ошол коомчулукта эки Америка эли менен кыргыз элинин маданиятын алмаштырууга, бири-бирине көрсөтүп берүүгө ошол жагын да байытканга аракет кылабыз. Ыктыярчылар салтанаттуу түрдө ант берип, аймактарда кызмат өтөөгө даяр экендиктерин билдиришти. Волонтёрлор ант берүү алдында 11 жума бою кыргыз тилин жана мугалимдик чеберчиликти үйрөнүп, ошондой эле кыргыз маданияты менен таанышышты. Мындан тышкары Кыргызстандын тарыхын жана каада-салтын жакшыраак түшүнүү үчүн волонтёрлор конок үй-бүлөлөр менен жашашты. 30 жыл бою тынчтык корпусунун ыктыярчылары жана алар кызмат кылган жааматтар окуучулардын жана мугалимдердин англис тилин жакшыртуу боюнча тыгыз кызматташып келет. Биргеликте алар 2 жылдык ыктыярдуу кызматты аяктагандан кийин да көп жылдар бою узак мөөнөттүү мамилелерди түзүшөт. Бул Кыргыз Республикасы менен Америка Кошмо Штаттарынын элдеринин ортосундагы достукка жана өз ара түшүнүшүүгө кошкон жалпы салым. Кызматташуу ыктыярчыларды жергиликтүү мугалимдер менен билим жана окутуунун жаңы ыкмалары менен бөлүшүп, окуучуларды тилге кызыгуусун жогорулатат. Класстык иштерден тышкары волонтёрлор жана алардын кесиптештери окуучуларга англис тилин практикалоого жана жакшыртууга жардам берүү үчүн англис тили боюнча класстан тышкары иш-чараларды өткөрүшөт. Мен ошто англис тил окутам. Мен 2 жыл англис тил окутам. Сиз каяктан келдиңиз? Кайкан? Мен Америкадан келдим жана Америкада мен Миами шаардан келдим. Миами түштүк Америкада. Учай мурун университет буттум. Ким кесибиңиз? Профессия? Профессион? Профессион? Мен политика жөнүндө, арабча политика жөнүндө окудум. Жана арабча тил дагы окудум. Оба. 1993 жылдан бери Кыргызстанда Тынчтык корпусунун 1300'den ашык волонтёрлору кызмат өтөгөн. Алар биздин өлкөдө мамлекеттин чакыруусу менен иштешет. Учурда Кыргызстандагы Тынчтык корпусу Билим берүү жана Илим министрлиги менен биргеликте англис тилин чет тили катары окутуу долбоорун ишке ашырууда. Эрмек Үрөнкеев, Мирлан Жаныбеков, ЛТР, Бишкек.